Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары! Талас шаарынын ушул центринен 5,5 сотук участок сатыкка коюлуп атат. 59-кварталдын эле күн батыш тарабында. Бул жерде «Солнышко» деген бала бакчасы, Фрунзе көчө менен киргенде эле, Панфиловадан, ушу «Солнышконун» эле жанында. Бул участоктун узун туурасы 15,5га 38, этек жагында бир аз кирген жери бар экен. Бул жерде, туугандар, канализация, водопровод баардыгы ушул участоктун ичинде киргизилип калган, тегерети ушундай ТНК менен тосулган. Инфраструктура боюнча да маалымат берип коеюн, туугандар. Эми бул жак чынында эле центр, бала бакча, мектепке, базарга баарына жакын, жолдордун баары асфальттанган, чек аралардын баары такталып, мына уже тротуарлар уже базылып атат. Нары жактан Чыңгыз Айтматов көчөгө чейин да болжол менен бир 300 метр. Ушундай центрге жакын жерден, жакшы локациядан участок издеп жүргөндөр, көрүңүздөр. Бул жерге эми көп кабаттуу үй салса деле болот же болбосо мындай жер там салса деле болот, же бизнес кылсаңыздар деле болот. Мисалы, мейманкана салса да ылайыктуу, кофейня кылса болот же болбосо общепит кылса болот. Квартираны киргизе турган кылып дагы бир эки этаж, үч этаж кылып дагы үй салса да болот. Квартираны киргизгенге дагы место жакшы жерде. Образовательный центр салам деп, бунун ээси проектте чийдирип койгон экен, 17ге 11 кылып, үч кабат кылып. Кааласаңыздар, ошол проекттин баары даяр экен. Бул жерге ошол образовательный центр кылсаңыздар дагы чынында эле ылайыктуу жерде экен. Комментарийге оюңуздарды калтырсаңыздар, бул жерге дагы кандай бизнес кылса болот. Кыскасы, туугандар, шашылыш түрдө ушул участок сатыкка коюлуп атат. Баасын деле андай кымбат айткан жок, баасын болгону 42 000 доллар сурап жатат. Варианттарды да карайм дейт, өзүңүздөр да чалып соодалашып көрөсүздөр. Ушундай жакшы райондон, центрден участок издеп жүргөн досторго, группаларга дагы бул видеону сөзсүз түрдө жөнөтүп коюңуздар, видеого лайк басып коюңуздар.